жасалгасы кооз, ар бир бөлмөсү жабдыктары менен даяр боло турган Бишкектеги жугуштуу оорулар ооруканасынын имараты дал ушундай болушу керек. Бирок мындай абалга жетүүгө дагы 20 чакты күн калды. Ушул тапта 100 ашык жумуш иштеп, курулушту толугу менен ушул айдын аягына чейин бүткөрүү пландалууда. Минераловатный плиталар бул Россиядан, анан Европада жасалган немелер минераловата. Булар мисалы 15 сантиметр минераловатный бул плиталарды колдонуп атабыз. Ал болсо 1 метр 25 сантиметр кирпичный дувалга барабар да өзүнүн неме жылуулугуна салыштыргандачы. Ушул тапта имараттын пайдубалы, чатыры, саркынды суу системасы, шыбы жана майда темир конструкцияларынын курулушу аяктап, ички тосмолорду куруу, электр энергиясын тартуу жана жылытуу системасын орнотуу жумуштары жүрүп жатат. Гипсокартон 12 миллиметр болот. Бул абдан катуу стеновой гипсокартон деп эсептелет. Жанагы интернетте окусам бирөөлөр айтып атат. Бир урсаң тешилип кетет деди. Анан мен жаздым, сен келип уруп көрчү, мен сени көрөйүн деп. Мына уран. Мына кандай урсаңар да бул эчтеңке болбойт да, бул абдан катуу стена. Эч кандай тешик эчтеңке болбойт. Оорукананын ар бир палатасына өзүнчө дааратканы жана жуунуучу жай салынат. Ал эми дарыгерлер үчүн бейтапты палатага кирбей караа үчүн кичинекей терезе болот. Мындай ыкма дарыгер менен бейтаптын ортосунда байланышты азайтуу үчүн жасалууда. Биринчи, экинчи, үчүнчү блоктор деген чатырлар жабылып, бөлмөлөрдү бөлүнүп, ушу иш жүргүзүлөт ал боюнча. А төртүнчү бул блок, буякта деген эмнеге кичине кармалат, потому что буякта деген реанимациялык отделение болот, буякта деген өтө маанилүү помещениялар болот да, бокстор. Ошон үчүн буяктыкын мындай тыкыстык менен иш жүргүзүлөт. Ооруканада темир каркас менен курулуп жатат. Дубалдын тышкы бөлүгү ар кандай материалдардын бир нече катмарынан турат. Төрт бөлүктө турган оорукананын сырткы жасалгалары да чекелеринен жасалып атыптыр. Мисалы, чыгыш жагы тарабында турабыз биз. Бул желим эмес, темир сайдинг деп аталат. Курулуштардын айтымына караганда, бул жасалга болсо канчалаган чоң өрт коопсуздугуна, ошондой эле 9-10 балдагы жер титирөөгө туруштук берет. Дагы бир өзгөчөлүгү, бул темир жасалга заводдон чыгып жатканда эле кара жана ушундай алтын түстүү болуп чыккандыктан, муну курулуш бүткөндөн кийин кайсы бир өңгө өзгөртүп, же болбосо сырдоо убаракерчилиги жок болот. Республикалык клиникалык инфекциялык оорукананын аймагында курулуп жаткан 100 орундуу жаңы оорукана санитардык нормалардын талаптарына ылайык салынып, толук инженердик камсыздоого ээ. Бардык бөлмөлөрдө абаны зыянсыздандыруу лампалары, ошондой эле кычкылтек менен камсыз кылуу системасы каралган. Бул жерде өзгөчө технологиялык шарттар колдонулган. Ар бир бейтапта бул жерде мисалы үчүн бизде бир 24 палата бар өзүнчө эшиктер менен. Анткени себеп дегенде бул инфекциялык оору, бул аябай жугуштуу ооруга байланыштуу. Ар бир палатада өзүнчө эшик бөлмөдөн чыгып эшикке чыга турган. Бул жерде жанагы медперсонал менен врачтын ортосундагы ограниченияр именно ушул технология боюнча ушул имаратта сакталган да. Белгилей кетсек, жаңы корпустун аянты 2310 чарчы метрди түзөт. Башталганына 40 күн болгон жаңы имараттын курулушу сентябрь айынын аягында ишке берилет. Айжан Умолдошова, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.